Assalamu alaikum Kırgız elim, amansızdarбы? Полуской стачка заказ алабыз. Биздин аппаратыбыз ушундай кичинекей аппарат 220 электр тогу менен иштейт. Бүгүн 27 март. Арча бешикте ушунун стачкасын куюп жатабыз. Бизден кийин ушундай теп-тегиз чыгат. Ивановский мотыгы менен жасайбыз. Паркет, ламинатка, капелге теп-тегиз үрүндө жасап беребиз. Бизде Москвада иштеп жүргөн опытный балдар иштейт. Кыргызстан боюнча кайрылсаңыздар болот. Кыргызстан 7 область боюнча заказ алабыз. Баалары болсо материалы менен 400 сомдон, без материал болсо 200 сомдон квадрат метрине жасап беребиз. Жазылып турган номерлерге байланышыңыздар, консультация бесплатный. Информация беребиз. Номерлерге байланышыңыздар.